Учпаган аттуу интермедиядан кийин кудулдар УКМКга чакырылды. Кыргызстандык кудулдар Рахман Разыков жана Абдылдай Манкулов «Оңолмок элек биз качан, ортодо турсу Учпаган» деп аталган тамаша концертинен кийин УКМКнын Ош шаардык башкармалыгына чакырылды. Бул тууралуу Азаттык кудул Рахман Разыковго шилтеме берип жазды. Маалыматка караганда, УКМКнын кудулдарды концертке өткөн күндүн эртеси чакырып, Учпаган деп аталган интермедияны сценарийден алып салууну сунуш кылган. Кудулдар Рахман Разыков, Абдылдай Манкулов жана Нарымбек Молдобаев аткарган Учпаган аттуу интермедияда Кыргызстандагы алдыдагы президенттик шайлоо тамашага салынган. Анда абакта олтурган 3 кишинин президенттик кызматка ким татыктуу экени тууралуу талашып, тартышканы чагылдырылат. Рахман Разыков учурда бул концерттик программа менен Жалал Абадта жүргөнү билдирген. Кудулдардын эмне себептен чакырылганы тууралуу УКМК комментарий бере элек. Маалымат булагы говорит Чекит KG. Апасы 1 жашар кызын туугандарына таштап Түркияга иштегени кеткен. Ысык көлдөгү наристенин өлүмү боюнча сот өкүм чыгарды. Ак Суу райондук сот эркек кишини 1 жашар кыздын өлүмү боюнча 5 жылга шарттуу кесүү жана 20 000 сом өлчөмүндө айып пул салуу өкүмүн чыгарды. Өкүм 2020 жылдын 16 декабрында Жогорку соттун расмий сайтында жарыяланды. Окуянын чоо жайы айыпталуучу Ак Суу районунун Нововознеск айылында туулган. Кыргыз жараны, үй бүлөлүү, билими орто, спорт сарайында күзөтчү болуп иштейт. Мурда сот жоопкерчилигине тартылган эмес. Ага карата кылмыш жана жаза кодексинин 135-беренеси шалаакылык менен өлүмгө алып келүү боюнча кылмыш иши козголгон. Сот айыпталуучунун жабырлануучунун көрсөтмөлөрүн угуп чыгып чечим чыгарды. Анда айыпталуучу 2020 жылдын 9 январында Ак Суудагы үйүнөн кечки тамактануудан кийин болжол менен саат 11 чамасында жумушунан келип 1 жашар ымыркайдын ичин өтүп, шалдырап, эс үчүн жоготкон учурда жубайы короодо эс алдырып, көтөрүп жүргөндүгүн көрүп, ымыркайды анын колунан алып, келе жатып үйгө кирип бара жаткан учурда этиятсыздыгынан кесепетинен эшиктин алдындагы тепкичке 2 жолу жыгылтып алган. Наристенин башына жаракаттар келтирген. Натыйжада ымыркай денесинен алган жаракаттардын кесепетинен эсине келбей 2020 жылдын 10 январында болжол менен саат 2 чамасында Ак Суу райондук ооруканасына жаткырылып, ошол эле күнү алган жаракатынан чарчап калган. Айыпталуучу күнөөсүн жарым-жартылай мойнуна алган. Соттук медициналык экспертизанын короосундагы ылайык ымыркай башынан алган оор жаракаттан улам чарчап калганы аныкталган. Мындан сырткары айыпталуучу 9 январ үйдөн 1 жаштагы кичинекей кыз баспай жаткандыктан чыбык менен бутка жана денесине чапкылагандыгын аныкталган. Мындан улам соттук медициналык экспертизанын корутундусу ымыркай денесинен жеңил жаракат алгандыгын көрсөткөн. Соттук отурумда айыпталуучу күнөөсүн жарым-жартылай мойнуна алган. Ал наристе анын карамагында экенин, кичинекей кыздын атасы каза болуп, энеси Түркияга иштегени кеткенин, ымыркай алардын үйүндө жашаган убакытта 1 жолу талмасы кармаганын, 9 январда бара жатып, ходунокто бутун сүйрөп басып жаткандыктан бут жагына чыбык менен чапкылап койгонун, сабайын деген максатта чаппаганын айткан. Наристе денеси тырышып баштаганда тез жардам күтпөй эле ооруканага унаа менен алып келишкенде кичинекей кыздын денесиндеги көк алла тактар болгон. Жабырлануучу тарап кызын сураганда 3 күндөн кийин чарчап калганын айтышкан. Соттук отурумда жабырлануучу тарап небереси тайкелеринде жашап жатканын, талмасы мурда жоктугун, ымыркай кезинде жүрөк кемтиги аныкталып, бирок кийин дарыгерлердин айтуусу боюнча жүрөгү жакшы калыптанып калганын айтышкан. Кызды эмчектен чыксын деп энеси менен кетирип койгонун, энеси болсо аны калтырып Түркияга иштегени кетип калганын, чарчап калганын тууралуу 2020 жылдын 13 январында агасынан укканын, эмне болуп каза болуп калды деп сураганда чарчап калды деп айтышканын билдирген. 10 январда медайымдын билдирүүсүнө ылайык 1 жаштагы кыз денесинен жаракат алып, Ак Суу райондук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Ымыркай башынан алган оор жаракаты өлүмдүн келип чыгышына себеп болгондугу аныкталган. Соттун өкүмү 16 декабрда жарыяланды. Негизи жаза кодексинин 135-беренеси боюнча эркиндигинен ажыратууга 2 жыл 6 айдан 5 жылга чейинки жазаланат. Ушул жана башка жогорудагы көрсөтмөнүн негизинде сот өкүм чыгарды. Айыпталуучу жаза кодексинин 135-беренеси боюнча күнөөлүү деп табылсын. Ал боюнча 5 жылга эркиндигинен ажыратылсын. Жаза кодексинин 83-беренесинин негизинде жазадан бошотулуп 3 жыл пробациялык көзөмөл колдонулсун. Ал боюнча 20 000 сом айып пул салынсын деп чыкты. Маалымат булагы Суперчекит KG.
Сыймык Бешекеев, шаарды каптаган ыштан кантип кутулабыз? Унааларды токтотуп коюп жүрөлүбү? Ырчы Сыймык Бешекеев Бишкек шаарын каптаган ышка тынчсызданып, кала тургундарын жардамга чакырды. Бул тууралуу анын соц тармактагы баракчасына жазылган маалыматка шилтеме берип, Барометр билдирет. Минген унамдын аба чыпкасы, воздушный фильтр көөгө толуптур. Мурда мотор майын 4-5 жолу алмаштыргандан кийин которчу элем чыпканы. Азыр 8000 чакырымдан кийинки кебетеси адам ыйларлык. Бул чакырымдын жарым айылда, Ысык көлдө жүрдү. Ошондо 4000 чакырымда ушундай болуптур. Туй ата, байкуш өпкөлөрүбүз тили болсо ашашып эле сөкмек экен. Эмне кылабыз тургундар? Унааларды токтотуп жүрөлүбү? Кантип жардам кылабыз шаарга деген суроо салды ырчы. Маалымат булагы Барометр чекит KG. Камчыбек Ташиевдин жени Кыргыз Телекомго вице-президент болуп келди. УКМКнын төрагасы болгон Камчыбек Ташиев Кыргызстандагы бийликтин бутактарына туугандарын, ака-укаларын, өкүл балдарын коюп жатат. Жакында жени Замирбек Кожомуратовду Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун вице-президенти кызматына койду. Ал бул тармакка такыр тиешеси жок адам. Тайкесине таянып, коллегаларына басым жасап, билгенин кылып жатыптыр. Өзүнө таасир топтош үчүн камчы акам ишиңер болсо түз эле кирип айтып чыгам, мага келгиле деп мактанып жатат дейт коллегалары. Октябрда аянтка чыккан жаштар Камчыбек Ташиев кызматты басып алып, туугандарына бийликти бөлүштүрүп берсин деп чыгышты беле. Мындай абал улана берсе, жакында кайра эле революция болот. Оозубузду ачып, Ташиев дагы кайсы тууганын кызматка коет деп олтура берели. Дагы көргөнүңөрдү көрө элексиңер алдыда. Маалымат булагы Аргумент чекит KG. 23 жаштагы ата ыйлай берген наристени муунтуп өлтүрүп салды. Крымдын жашоочусу кызын ыйлаганы үчүн өлтүрүп, андан кийин ымыркайдын сөөгүн милицияга кокустук катары өткөрүп берүүгө аракет кылган. Бул тууралуу орус басылмалары жазышууда. Орусиянын кылмыш жаза кодексинин 105-беренесинин билип туруп жардамга муктаж жашы жете элек адамды өлтүрүү пункту боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Ымыркайдын денесинде зомбулук менен өлүмдүн тышкы белгилери болгон эмес. Кыздын денесин медициналык текшерүүдөн өткөргөндө ал муунтулуп өлтүрүлгөндүгү аныкталган. Карамалган атасы кыз ыйлай бергенинен улам, аны муунтуп салганын мойнуна алган деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Аргумент чекит KG.